Бүгін Кыргызстанда аза күтүү күнү. Коронавирус курмандыктарын эскерүү үчүн президенттин жарлыгы менен улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланган. Таң атпай Атабейит мемориалдык комплексинде коронавирустун курмандыгы болгон кыргызстандыктардын элесине арналган аза күтүү иш-чарасы болуп өттү. Анда маркумдарга багышталып Куран окулду. Аза күтүү күнүнө байланыштуу бүгүн өлкөнүн бардык аймактарында жана чет өлкөлөрдөгү элчилик, консулдуктарында мамлекеттик туулар ылдый түшүп маданият мекемелерине жана телерадио компанияларга оюн зоок көңүл ачуучу программаларды уюштурбоо сунуш кылынган. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери коронавирустан 1347 адам каза тапты. Жалпы илдет жугузуп алгандардын саны 34512. Кыргызстан коронавирустан көз жумгандарды эскерип жатканына байланыштуу кыргыз элине жана өлкө президенти Сооронбай Жээнбековго бир катар өлкөлөрдүн президенттери көңүл айтуу телеграммаларын жолдошууда. УКМК экс-элчи Кылычбек Султандын суракка чакырылышы боюнча түшүндүрмө берди. Маалыматта анын Түштүк Кореяда элчи болуп иштеп жүргөндө кызмат абалынан пайдаланышы ыктымал экендигине байланыштуу сотко чейинки териштирүүгө алынган бир катар эпизодтор боюнча иликтөө текшерүү иштери жүрүп жатканы айтылат. 27 июль күнү ал УКМКга ушул иш боюнча күбө катары чакырылган. Бирок көрсөтмө берүүдөн баш тартканы үчүн тергөө чаралары жылдырылган делет. Кылычбек Султан УКМКга соңку апта ичинде 3 ирет чакырылганын анын жактоочусу Таалайгүл Токтокунова билдирди. Адвокаттын айтымында 23 июлда Кылычбек Султан 2018 жылы элчилик кызматына байланыштуу катталган кылмыш иши боюнча күбө катары сурак берип чыккан. 24 июлда бийликти күч менен басып алуу тууралуу козголгон иш боюнча чакырылган. Бирок адвокатсыз сурак берүүдөн баш тарткандыктан тергөөчү менен жолугушуу 27 июлга которулган. 27 июлда болсо алар атайын кызматтын имаратында 3 сааттай болушкан. Ошол күнү Кылычбек Султан бийликте күч менен басып алуу негизинде ачылган сотко чейинки териштирүүнүн алкагында күбө катары сурак берген. Бул иш 17 июлда факт боюнча козголгону белгилүү болгон. Кылычбек Султан Facebook-тагы баракчасына президент Жээнбековго импичмент жарыялоо боюнча 5 августта нааразылык акциясы болору тууралуу жазган. Ошондой эле пандемия шартында бийликтин кетирген кемчиликтерин, коррупцияга каршы күрөш начар болуп жатканы тууралуу сын пикирлерин интернетте жазып келген. Меккедеги ажылык зыярат башталды. Ага 10 000 адам катышууда. Зыярат кылуу быйыл жылдагыдан башкача өтүүдө. Баары коронавируска тест тапшырып, ажылыкка чейин жана андан кийин 2 апталык карантин чараларын сактоого макулдугун беришкен. Быйыл пандемияга байланыштуу чет элдиктерге зыярат кылууга уруксат берилген эмес. Джон Хопкинс университетинин маалыматына ылайык, Сауд Аравиясында 270 000 адам коронавирус жугузуп алган. Илдет бул өлкөдө 2700 ашык адамдын өмүрүн алган. Бул араб өлкөлөрүндөгү эң жогорку көрсөткүч болууда. Жыл сайын Меккеге ажылык жөрөлгөлөрдү аткарыш үчүн чет мамлекеттерден 2 000 000 мусулман келчү. Быйыл 10 000 гана адам катышууда. Анын 3 000 падышалыктын жарандары болсо, калган 7 000 чет элдиктер, иш сапарда жүргөндөр жана студенттер. Муфтияттан билдиришкендей, быйыл Кыргызстандан ажылык сапарга 6110 адам бармак. Белгилей кетсек, эртең Курман айт. Бул күнү ажы сапарындагылар кайтып келмек.